Ассаламу алейкум, биздин Муз-ТВ каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле белгилүү саяпкер Медет Таксырдын үйүнө келип отурабыз. Коросун жаңыртып, жаңы тайларды элдерге тартуулап, элдер тайлуу болуп калсын деп, жылкылуу болуп калсын деп, жаңы, жакшы, өтө алдыңкы тайлардан алып келип отурат. Азыр бул тайлардын мүнөздөмөлөрүн баарын көргөзөбүз сиздер үчүн. Анча мынча суроолорду Медет Таксырга саяпкерге берип көрөбүз. Көптөн бери чыкпай калды, элдер да күтүп атышат. Медет ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук кандай аке, жакшысызбы? Кең учурашып коелу. Өзүңүздөр кандайсыздар? Жакшы жүрөбүз. Жакшыбы, ден соолуктарыңар? Кудайга шүгүр болуп атат. Тамамбы? Эл журт тынч. Өзүңүз көптөн бери чыкпай койдуңуз? Элдер сурап атышат. Не себептен чыкпай атасыз аке? Биринчиден бизди өткөндө да айтып кетпедикпи? Бизде Россиядан көп количество келиш керек эле. Ошого биз ошону эле күтүп калдым. Бул жактан деген Бишкектен дагы көп кабарлар болуп атты. Ошону гана күтүп аткам. Эми ал жерде бөтөн эл бөтөн жерден экен. Документация боюнча кармалып калды. Документация боюнча калды да? Документация боюнча кармалып калды. Эми Алла насип кылса, ал бүткөндөн кийин гана келет да. Бирок кайсы күнү айтышка кыйын болду. Бирок келет. Алла насип кылса келип калат. Эми ал чечилет иншалла. Өзүңүз барып келсеңиз болобу? Ооба, болот. Эмнеге болбойт? Өзүм барып келгем да мурун. Алганда ал өзүм баргам. Жок, азыр ушунусуну документация анча болбойт атат. Өзүңүз эле барып бүтүрүп келсеңизчи. Бүтүргөнү менен ал документти мен чечип берем да. Ал жактан эме болуп Границада чечет. Ал жерге негизи конзаводдон алгандан кийин частный нерсе кошуп коюш керек эле да. Ушундай сыяктуу нерселер менен документация боюнча туруп калды. Эми Алла насип кылса келип калат. Азыр Кыргызстандын ар жеринен терип келдиңиз булар да? Ар жерден терип. Күчтүү тайларды. Анда мына тайлардан баштай берелиме дедик, Бул тайга бир мүнөздөмө берип кетпейсизби? Бул кандай тай, каяктан келген тай? Мына май айына барып 1 жаш болот. 1 жаш болот бул тай? 1 жаш болот. Калта тай деп коет бизде. Калта тай. Май айында 1 жаш болот экен туугандар. Сур болуп айтылат да. Сур свет, Сур түстөгү, бирок сур коен эмес. Жок, сур коен уругунан эмес. Бул чүйдөн келген асыл тукумдардан жакшы жерде кандуу жылкылардан келди. Бишкектен келди. Сур түстөгү. Мүчөлөрү нелери жакты мага. Ошондон шуну алдым. Мүчөлөрүн бир тартып көргөзөйүн биздин көрүүчүлөргө. Кандай тай? Адамга жакындыгы кандай экен? Өзүңүзгө неси менен бул тай тартты? Мага негизи тарткан мүчөсү мага тартты. Мүчөсү, Мүчөсү деп жакшы ат болуп берет иншалла. Мынакей көкүрөктөрүн сиздерге көргөзөлү туугандар. Мына бутундагы 3 кашка экен да ошондо, 3 кашка. Мынакей караңыздар. Сур болуп айтылат да. Сур деген сөз энциклопедиядан окуп көрсөк бул Манас кырк чоросунан калган аттардын аты экен. Сур деп коюшат экен ошол малды. Мынакей туугандар. Бунун баасына келип бир токтолсок канча дейсиз? Бунун баасына 50 миң койдум. 50 миңге койдуңузбу? 50 миң сом кеми бар дейт туугандар, көрүңүздөр. Аны сүйлөшөбүз да келсе дагы. Кеми бар сөзсүз түрдө, Беребиз. Мынакей караңыздар. Аттын тайдын түзүлүшү май айында 1 жашка чыгат экен. Мындай бийик болгон тай. Караңыздар, азыр аркасы жагынан көргөзөлү. Мына соорусун туугандар. Бул номер 1 номердеги тай болду. Жай май айында 1 жашка чыгат. 50 миң сомдук тай туугандар. Мынакей туугандар, 2 номердеги тайга кезек келип жетти. Бул мына чум кара кашка 3 кашка экен бул. Аркасындагы кашкалары өзгөчө мындай кашкалуу 3 кашка тай. Бунун жашы боюнча да бир айтып кетиңиз Медет аке. Бул апрель аяктап 1 жаш болуп калат. Өзү бул пародасы биздин таза кара байыр жылкылардан. Таза кара байыр, Кара байыр жакшы атактуу аттардын балдарынан. Кыргыздын таза кара байыр атактуу
күчтүү аттардын балдарынан экен. Каяктан алып келдиңиз буну Медет эке? Бул өзү мына Папан деген айылдан келди. Кара Суу районуна караштуу Папан деген айылдан келиптир. Папандын кара байыры. Бул эми азыр көккө чыккандачы, мына жүзүндө турбайбы саргайып. Көккө чыкканда бул чум кара свет болуп чыгат да. Түлөп түшөт да булар, Түлөп түшөт. Азыр мына кулун жүнүн төгөлөк да. Кулун жүндөрү. Мына туягын деле карасаң, туяктар аябай жакшы туяктардан булар. Мындай буту колу дагы жоон экен, а? Жоон. Булар экөөлү 4 мүчө деп коебуз го, деп айтып коем го мен. 4 мүчөлүү жылкылардан болот да булар. 4 мүчө деген ошондо кандай түшүнсөк болот? Анын 4 мүчө деген нерсеси мойну, жамбашы, буту колу өзүнө төп келгендиги. Ошон 4 мүчө деп коет, а? 4 мүчө деп коет. Түзгелем. Кээ бирки жылкылар да бар. Көкүрөгү алды жагы жакшы келишкени менен арт жагы эшек сору деп коет да. Жукарак болуп калышы мүмкүн. Кээ биркилерге арты жакшы болуп алды жукарак болушу мүмкүн. Бул 4 мүчөгө эсептелет да. Ошо тегиз эсептелет буларчы. Мынакей караңыздар туугандар. Мына соорусун дагы тартып көргөзөлү. Bunun baaсын канча деп койдуңуз? Bunun baaсын 52 миң койдум. 52 миңге койдуңуз, а? 52 миң сом экен туугандар. Көрүңүздөр, чалыңыздар Медет таксырдын номерине. Номерлери жанагы боюнча эле өзгөргөн жок. 0777 43 05 60 же болбосо WhatsApp номери 0708 032 538 номерине кайрылсаңыздар. Же башка мамлекеттен чалган болсоңуз +996 кодун тересиз дагы 777 43 05 60. Бул тайдын баасы 52 миң сомго коюлду туугандар. Мынакей туугандар, 3-чү номердеги тайды уже тартып баштадык сиздер үчүн. Көрүңүздөр. Бул азыр мүнөздөмөсүн сайыпкердин өзүнөн сурайлы. Кандай тай, каяктан келген тай? Айтып баштай берсеңиз Медет эке. Бул өзү бүрөң кашка болуп аталат булчу. Өзү бул таза кандуулардан. Таза кандуу? Таза кандуу. Орловскилердин таза кандуу күлүккө чапчу асыл тукумдардан да булар. Булар көрөсүң, булар эми 1 жаш болуп атат. Мына майдын аякта 1 жаш болот. Мына ошондо жанагы биринчи тартылгандар менен теңби? Ошолор менен тең. Бою эмне? Чоң го бунун? Булар эми ушуна асыл тукумдардан да булар. Асыл тукум тай экен. Орловский рысактардан. Ошо таза Орловский мына? Таза Орловский күлүктөрдөн болот булар. Орловский рысак. Мына көрүңүздөр. Мына несине кулагын алганда булар. Алыска чукачы байгеге чаба турган күлүктөрдөн болот да булар. Таза кандуу биз асыл тукум деп, чистокровный деп коебуз го. Чистокровный. Орловский деп общий түрүндө мисалы общий айтылып берет. Азыр рысакты деле Орловский рысак болуп аталып баян данчактар деле баягы эми кайсынысын жакшы табын келтирсе чабып атпайбы. Эми булар мисалы буту колдон карасаңыздар, бул алыска таштачу күлүк жылкылардан булар. Бою бийик болот да булар. Бою белгилери салыштырмалуу бийик экен. Булар 1.70 бийик жылкылар. Бул эми 1 жаш бирге чыгып атпайбы. Эми азыр карачы, кунандардан бийик болуп турган чамча кунандарчы. Ооба, кунандар менен почти бою тең экен да. Кашкасы дагы мындай Т формасында. Т деп турат экен. 3 буту ак, алды кашык. 4 кашка экен бул, көрүңүздөр туугандар. Азыр сиздерге айландырып тартып көргөзөйүн мына бийик тайды. Майга 1 жаш болот экен, бирок аябай бийик экен. Бийик десе болот. Өтө бийик. Буну кайсы жактан алып келдиңиз? Бул Бишкектен келген. Бишкектен келди ба? Бишкектен келген тай экен. Азыр сиздерге баасын сурап айтып беребиз. Баасы канча экен Медетке? Баасын 110 койгом. 110 койдуңуз ба? 110 койгом, түшпөйт. 110 миң сом экен туугандар. Көрүңүздөр, мынакей чалыңыздар. Баасы кемитилет ошол баадан. Жакшы жылкы болот деп ишенсе болобу ушун? Мен буга кепилдик берем, чоң болот, күлүк болот. Күлүк болот, а? Мынакей туугандар, көрүңүздөр, чалыңыздар, жазыңыздар. Баасы 110 миң сомго жазга
май айына 1 жаш болот экен. Мына бийик тай. Орловский рысактардан экен. Бул 3-чү номердеги тай болду. Мынакей туугандар, кийинки чыгарылыш, bundan кийинки чыгарылыш медет таксыр ушундай паспорту бар Орловский рысистый породадагы аттарды алып келиптир. Аттар бар экен. Ошолорду кийинки чыгарылышта көргөзөбүз. Азыр бул чыгарылышта жалаң гана тайлар чыгат. Кийинки чыгарылыш жакшы породадагы аттар. Ушундай паспорту менен. Мынакей туугандар, 4-чү номердеги тайга кезек келип жетти. Азыр тайдын мүнөздөмөсүн сиздерге сайыпкер өзү айтып берет. Бунун мүнөздөмөсүн бир айтып кетсеңиз мен деdik. Мүнөздөмөсү бул таза Орловскийлерден келет. Орловскийден келет. Орловский. Bunun yaşı mayga 1 yaş болады. Майга бар 1 жаш болот. Апрель аякта майдын башы болуп калат. Майдын башында 1 жашка чыгат, 1 жашка чыгат. Бул да ошо неден келди? Асыл тукум заводдон келди. Мына жабылдап турбайбы? Мына кулун жалып ойдон да. Мына эми 1 жашка чыгып атат. Жанагы бундан мурунку тартып өткөндөр менен тең экен да бул деле. Ошолор менен тең. Бунун дагы бою чоң экен. Чоң жил болот да бул. Бою чоң жол экен, сиздерге азыр айландырып тарталы. Бул каяктан келди ошондо? Бул Токмоктон келди. Токмок шаарынан келиптир туугандар. Айландырып тартабыз, аркасын тарталы. Мындай бийик тай экен. Азыр сиздерге баасын айтабыз. Баасын канча дедиңиз мен эдеке? Баасын 105 миң койдум. 105 миңге койдуңуз, кеми бар, 105 миң сом. Кемитип беребиз азыр. Кемитип берилет. Сауда кылабыз да. Ооба. Баасы албетте кеми болот туугандар, келип көрүп кетсеңиздер, андан да жакшы болот. Келип сиздер көрсөңүз, сөзсүз түрдө бул тайлар жагат деген ойдобуз. Мынакей туугандар, алыстан тарталы. Таксырдын бою менен тең дейли болуп турат, чоң тай экен. Баасы 105 миң сом, кеми бар туугандар. Бул 4-чү номердеги тай болду. Бүгүн сиздерге көргөзөбүз 7 тайды тартып көргөзөбүз. Ошонун азыр 5-чи номердеги тайга кезек келип жетти. Мындай сулууча келген тай. Чум кара тай экен. Азыр сиздерге таксыр сайыпкер өзү мүнөздөмө берет. Мен бир айландырып тартып көргөзөйүн. Аттын тайдын түзүлүшү, турган турпаты кандай тай. Кезекти мүнөздөмөлөргө берсек, айта берсеңиз мен деге. Бул тай Ысык көл областынан келди бул өзүч. Ысык көлдөн келди. Ысык көлдөн келди. Бул гүлүк жылкылардан. Энеси мына асыл тукум чистокровныйден экен, бул атасы Донский, Данчак породадан экен. Шарлашма экен, энеси кара келди, ошо энеси тартып калды да. Энеси кара түстүү экен, Кара түстүү экен да. Атасы Данчак породасындагы ат экен. Аягы жеңил жакшылык болот. Энеси куштуу. Светинен чөшүнөн карап алдым ошо. Энеси көрүнүп жатат сыртта. Ооба, сулуча келген мындай. Кулагын жапырып турган тай экен. Азыр сиздерге баасын айтып беребиз. Биринчиден мына мүчөлөрүн тарталы, көргөзөлү. Баасы канча болду экен ушу сулуу келген тайдын? Bunun bağısını 80 mingге koyduk. 80 миң сомго койдуңуз, Баасы 80 миң сом, жашы 1 жаштагы тай экен. 80 миңден түшүп бересиң ал. Түшүп берсе сөзсүз. Магазин баасы эмес. Ооба. Мына кетиңиздер. Көрүңүздөр, келип көрүңүздөр, чалыңыздар WhatsAppка. Болсо сүрөттөрүн жиберет таксыр. Бул 5-чи номердеги тай болду. 80 миң сом. 1 жаш эм болобу, Эм болот, майда. Май айына барып 1 жашка чыгат экен. Кечиресиздер, мен 1 жаш деп айтып алыпмын. Май айына 1 жашка чыккан тай 80 миң сомго коюлду туугандар баасы. Бул 5-чи номердеги тай болду.
Мынакей туугандар, 5-чи номердеги тайга коёндой окшош 6-чы номердеги тайга кезек келип жетти. Жанагы 5-чи номердеги тайдан бул аз маз чоңураак экен. Экөө бирок аябай окшош экен, медетек, Окшош, бул чоңураак. Бул чоңураак экен. Бул айынан алдан да чоңураак да. Айына чоң ба? Бул эрте жазда туулуп калган, март айы аякта, апрелдин башы туулган. Өтө окшош экен, беркиге. Бирок бул чоң алдан. Булар чоңураак. Бунун бутунда мындай кашкасы бар экен. 2 агы. Тартып көргөзөлү сиздерге. Бул жагынан, ал жагынан, капталынан, көкүрөктөрүнөн бери тартабыз туугандар. Мынакей кишенип атат. Буга мүнөздөмө бере берсеңиз эмнедетке. Мен элдерге тартып көргөздүм. Бул дагы ошо Ысык Тукум заводдон келди, көлдөн. Ысык көлдөн келген. Ысык көлдөн келди. Ошол эле азыркы менен сыяктуу эле энеси асыл неден, Чистаковден, атасы Донский параддан болду. Атасы Данчак экен туугандар. Баасы канча болду? Баасы bunun 90 миң койдук. 90 миң сом. Жанагыдан аз маз эле кымбат экен. Кеми бар 90 миң сом. Мына Өзбекстандан, Тажикстандан көптөгөн адамдар сурап атышат. Өткөрүп бересиздерби эгер алсак дегендей. Суроолор аябай көп болуп атат да. Жардам кылабыз ага. Жардам кыласыз, Өткөргөнгө мүмкүнчүлүктөр бар. Жардам кылабыз. Жардам кыласыз. Келе конокту жөн көтөрбөй, жакшы үйдө өткөргөнгө аягына чыгарган аракет кылабыз. Мынакей туугандар, Медет таксыдан жообун алдык. Андыктан чалыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр. Бул 90 миң сом болду. 6-чы номердеги тай деп айтсаңыз, Медет таксыр уже өзү түшүнүп алат. Мына 7-чи номердеги бир унан жөнүндө мына айта берсеңиз, Медет эке. Бул 7-чи номер көлдөн келген, Ысык Тукум заводдон келди. Бул атты өзү атасы теги кличкасы Адидас деген ат экен. Адидас бекен, кайман аты, Кайман аты Адидас экен. Көпчүлүктөн игилик алган неден уругунан экен. Мына сиз көрүнүп турат. Бир узат чабып койчу балам. Ошондо бунун жашы боюнча айтканда канча жаш? Жаш июнь айга барып 2 жашка болот. Июнь айга барып 2 жаш, Мынакей караңыздар. Бияка бур. Кайман аты Адидас. Унан экен 2 жаш. Уже эле мингич болуп калыптыр да? Мен үйлөнүп калган экен, аябай жакшы. Ылдам повороттору аябай сонун экен. Мага күлүктүгү жакты бул эмнечи? Аз чапкандарды дагы бир көргөзөлү. Күлүктүгү жагы минип. Камчысыз окшойт бул, Мына поворотторун деле көрсөңөр, аябай камчысыз чуркайт. Эми күлүк атышын деп атты да. Кана бир поворот кылчы. Поворот кылып койчу балам. Бул жака чабып турупчу. 5-5ке чапса жакшыбы дейм да буну, Эми ошо 5-5ке деле жакшы болсо керек. Эми аябай күлүк чыгып экен да мына. Карасаң. Танойлорун деле карасаңыздар, аябай чоң, алыска чуркай турган күлүктөрдөн да. Бул дагы жакшы чоң болот, бир көккө чыксачы. Ушул турушта азыр бою канча азыр? Азыр кел. Чогот кел. Кел балам, түшөм. Мындай удобствосу кандай экен? Вообще жакшы да. Жакшы экен? Мына өзү көрүнүп турат күлүктүгү. Алыска чыгып аткан күлүктөрдөн да бул. Ушунун примерно бою канча болот, Медет эке? Бою азыр Билишиңиз боюнча. азыр бою 1.55. 1.55 чыгат экен, 1.55, азыр бою 1.55 ушул. Мындай пример алайлы, 60-70 деле алайлы. 1.70ке. 1.70ке барат да бул ушул бою. 1.70 сантиметрге барат экен бунун бою. Азыр ушул тапта 2 жаш кунан. 2 жаштан нары аябай тез көтөрүлөт, жылкычы. Тез чоңойбу? Көккө чыкканда мына эмнеге августта бар чөп пишип калат го. Ошо август сентябрь неде көтөрүлөт, асанда жылкылар. Ошого Азыр сиздерге баасына токтолобуз, бир сыра мен жанынан айландырып тартайлы туугандар. Несі да uzun да, суагай деп коет. Суагай экен, Мындай бел узун. Суагай деген сөзгө бир түшүндүрмө берип кетпейсизби? Кандай болот? Суагай деген бунун
серисинен Аха. жамбашына чейин узундугу айтылат. Ошону сууга айдап коет, а? Мойын менен узундугу айтылат да. Булар деген алыска ташташ жакшы болот да. Күлүктүк, а? Күлүктүү. Күлүктүк боюнча чапса болот экен. Азыр баасын айтып беребиз сиздерге. Баасын канча дедиңиз эми? Bunun baasın bu. 105 bin'e koydum. 105 000 сомго коюп тур. Бул Суагай 2 жаштагы кунандын баасы кайманаты Adidas 105 000 сом дейт. Андыктан чалыңыздар жанагы номерлерге, жазыңыздар. 105 000 сом туугандар. Медеке мына так бир 3 ат алып келипсиз, аны кийинки көргөзүүдө элдерге көргөзөлү, а? Makul. Ал аттарга мүнөздөмөнү ошондо бересиз. Ya inşallah. Азыр аттарды тартабыз туугандар. Бул көргөзүүнү тайларды тартып көргөздүк. Кийинки аттар аябай жакшы, таза кандуу аттарды тартып кийинки көргөзүүдө көргөзөбүз туугандар. Сиздер менен коштошобуз. Сак саламатта, аман эсен, тынч болуңуздар туугандар. Биздин каналга эгер каттала элек болсоңуз, катталып, биздин жаңы видеолор менен ар дайым кабардар болуп туруңуздар туугандар. Саламатта калыңыздар.